Бүгүн, 26-май күнү, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Баткен облусунун Кадамжай районундагы Айдаркен шаарында жергиликтүүлөр менен жолугушту. Генерал алгач сурма комбинатынын учурдагы ишмердүүлүгү тууралуу маалымат менен таанышты. Жакшы эле, тынчсызбы? Эмне болуп атат? Сурмаңыз өнүгүп атабы, өнбөй атабы? Кудай буюрса, 40 миң жылдан бери иштеп, сымап чыгарат элек. Быйылдан баштап сурма чыгара баштадык моундайчы. Чыктыбы? Мына ошо майда чыкты ушулар. Канча килограмм бар? 23 килограмм. Уже мына ошо азыркы свежий. Биринчиси, кудай буюрса. Мына 23 килограмм. 23 килограмм. Ого, а жакшы. Сымап боюнча? Сымап боюнча ошо 40 миң жылдан бери иштеп атабыз. Согуш болгондо бул согуштун материалы. Бул пуля жасайт, мындан аккумулятор жасайт ошол. Азыр билесиз, дүйнөдөгү эң стратегиялык жанагы критический минерал деп коет, ошолордун катарында болуп, абдан керектүү болуп атат. Мен азыр баардык жерге команданы бердим: сурманын лицензияларын туура эмес алып алып, ушуга чейин же использовать этпей, же башка перепродажа кылгандардын баардыгын кайрадан лицензияларды алдырып атабыз. Себеби бул мамлекеттик чоң стратегиялык материал болуп атат да. Ошон үчүн, а силердики болсо, силердики могу Айдаркенде, бул жерде эми 100%, то есть мындай уникальный комбинат жок да, с месторождение баардыгы. Ошон үчүн ушу жакшылап сактап калып, мыналарды өнүктүрүшүбүз керек да. Сиз эми мурдатан эски дегендей, эски дегенде тажрыйбалуу, ушул багытта иштеген адамсыз. Ошондо ишиңизди жакшылап өнүктүрө бериңиз, макулбу? Кайсы бир маселелер боло турган болсо, Айбек Александрович, обязательно бул кишиге жардам бериш керек. Бюрократияны азайтыш керек. Азыр эң стратегиялык керектүү маселе ушул болот. Союзден чыккан эмес эле да, азыр чыгардык. Керек болсо, жакында бул алтындан да кымбат болушу мүмкүн. Байланыштабыз, жардам берип атасыз. Ооба, ушундай кылабыз. Проблема не проблема? Жок, проблема жок, жакшы эле, тынч. Кудай буюрса, өнүш бар, жакшы. Ишиңиз ийгилик болсун. Рахмат, ийгилик сизге дагы, өмүрүңүз узун болсун, ишиңиз ийгилик болсун. Сөз Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы, генерал полковник Ташиев Камчы Кыдыршаевичке берилет. Андан соң жергиликтүү тургундар менен жолугушуу өтүп, Камчыбек Ташиев кыргыз өзбек чек арасына байланыштуу маалыматтар менен кеңири тааныштырды. УКМК төрагасы Чечме булагы Кыргызстандын карамагында калганын жана өзбек тарапы менен атайын макулдашуунун негизинде биргеликте пайдалануу чечими кабыл алынганын билдирди. Урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин биздин алдыбызга койгон тапшырмасынын, туура койгон тапшырмасын биз туура аткаргандыктан, проблемалар чечилип бүттү. Эми мына эл алдына келип, элге ошол чечилген проблемалардын баардыгын тааныштырып, айтып деп жеткизип кете турган убакыт келди да. Ошондуктан алдыңыздарга келип отурам. Себеби ар түрдүү сөздөр болот, кээ бирлери туура айтат, кээ бирлери туура эмес айтат. Ушундай маселелер болбош үчүн ушул өзүм атайын келип, убакыт кетсе дагы, убакыт өтсө дагы, ушул силерге келейин деп атайын келдим. Себеби бул жерде, Кадамжай районунда негизги чоң чоң жаңжалдуу жана элдин көйгөйүнө тийген точкалар болгон. Бул мына Чечме булак проблемасы, Кара Жантак мына проблемасы, Таяндын проблемалары. Мына ушул проблемалардын баардыгы бүгүнкү чечилип бүттү. Анан сырткары дагы чечилген маселелер боюнча мен силерге толук маалымат бере кетейин деп атам. Себеби дегенде, Баткен облусу негизинен Тажикстан Республикасы менен кесилиш болуп, ошол жакта проблема көп болчу. Бирок Кадамжай району Өзбекстан менен кесилиш болгондуктан, жанагы чек ара болгондуктан, Өзбекстан менен проблема көп болду. Ошондо бүгүн мен сиздердин алдыңыздарга бир эле Кадамжай районунун эмес, Кыргыз Республикасынын, кыргыз мамлекетинин өзбек мамлекети менен биргеликте чечилген проблеманы, чек ара проблемасын толук дагы бир жолу түшүндүрүп берип кетейин деп келдим. Муну сиздер уктуңуздар, бир жыл алдын эле муну көрдүңүздөр. Бирок ошого карабастан, ушул силерге жеткизип коеюн деген максатта. Президентибиз дагы ошону айтты: барып жеткизип келип, тапшырып, ошону элге түшүндүрүп кел деп. Ошондуктан келип отурам. Себеби дагы бир жолу ачык айтып коеюн, эл арабызда деле ар түрдүү адамдар көп. Бири бирин жакшы көрөт, бири бирин жаман көрөт, бири бири билип сүйлөйт, бири билбей сүйлөйт дегендей. Так, билбей эле ар түрдүү нерсени башына айтып жамандагандар көп. Ал жерди берип берди, бул жерди сатып берди, бул жерди жок кылып берди деген жанагы ар түрдүү адамдар өзүнүн саясий бир көз караштарын бекемдеп, эл арасында өзүнүн жалган рейтингин же жалган өзүнүн позициясын бекемдөө үчүн калп сөздөрдү сүйлөп, ушу жаман көрсөткүсү келгендер дагы мындан да көп, муну билесиздер. Ошондуктан ушулардын баардыгын четке кагыш үчүн болгонун болгондой силерге жеткизгени келдим. Ошон үчүн бир аз көңүл коюп угуп туруңуздар. Эгерде кайсыл бир жерде суроолоруңуздар болсо, жазып алгыла дагы же эсиңерге тутуп алгыла дагы, суроолорду берсеңиздер, мен толук түрдүү жооп бергенге мүмкүнчүлүгүм бар. Себеби ушул маселе менен мен уже акыркы 4 жылдан бери ушул маселе менен күнү түнү иштеп келе жатам. Так, кээ бирлерге окшоп чокуп чокуп тийип, бул жерин билип, бул жерин билбей эмес, баарын билебиз. 2 жылдын ичинде, 3 жылдын ичинде Өзбекстан менен проблеманы чечтик, кудай буюрса, чек ара проблемасын. 4 жылдын ичинде Тажикстан менен проблеманы чечтик, кудай буюрса. Мына эми биздин, кудай кааласа, кыргыз мамлекетинин өзүнүн сырткы толук бойдон чек арасы чечилип бүттү. Мына биз эми гана саясий дагы толук бойдон өзүбүздүн суверендүүлүгүбүздү алдык деп эсептесек болот. Кыргыз мамлекетинин тарыхында, жаңы, эски, байыркы тарыхында биринчи ирет кыргыз мамлекетинин өзүнүн чек арасы толук бойдон такталып бүттү. Мына ушул дагы биздин чоң, мен ойлойм, сиздер менен кошо чечкен чоң жеңишибиз деп эсептейм. Урматтуу Баткен облусунун тургундары, кыргыз өзбек мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча жумуштары 2000-жылдын декабрь айында башталган. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Кыргыз Республикасы менен Өзбекстан Республикасынын өкмөттүк делегациялары 38 протоколго жана топографиялык жумушчу топтору 103 протоколго кол коюшкан. Кыргыз өзбек мамлекеттик чек арасынын жалпы узундугу 1473,66 километр аралык түзөт. Анын 1170,53 километр тилкеси 2017-жылы кол коюлган. Кыргыз Республикасы менен Өзбек Республикасынын ортосундагы келишимге ылайык бекитилген. Ал эми 302,29 километр чек ара тилкеси 2022-жылдын 3 ноябрында кол коюлган кыргыз өзбек мамлекеттик чек арасынын айрым участкалар жөнүндө келишим менен бекитилген. Калган 0,184 километр аралыгы, то есть 840 метр аралыгы 2025-жылдын башынан тартып толугу менен такталып, жазылып бүттү. Муну биз жакынкы эле күндөрдө, бир 15-20 күн болду окшойт, акыркы протоколго кол койдук. Бул Чечме булагы боюнча. Ушуну менен 100% бүттү. Чечме булагы 840 метр жери бүтө элек болчу. Кандай болуп кол коюлуп, кандай болуп бүткөнүн аны дагы азыр төмөндө сиздерге түшүндүрүп айтам. Эми ушул келишимдерди кененирээк маалымат берип кетейин, урматтуу эл журт. 2022-жылдын 3 ноябрында келишим негизинде Кыргыз Республикасынын пайдасына төмөнкү участоктор алынды. Галасай, 12 849 гектар жер, Өзбек ССР Кемпирабад сол жээк каналын курбагандыгы үчүн. Көксерек, 105 гектар, ал жерде кыргыз жарандары жашаган, айымы компенсациясыз жок алынды. Уңгар-Тоо, то есть Баястан, 212 гектар жер аянты компенсациясыз жок алынды. Уңгар-Тоо, 35 гектар, уюлдук компаниялардын жана мамлекеттик телеканалдардын жабдыктары жайгашкан жер аянты компенсациясыз жок алынды. Ак-Таш, 100 гектар жер аянты Кара Суу шаарын кеңейтүү максатында жана саркынды сууларды тазалоочу жай куруу үчүн компенсациясыз жок алынды. Мурда жазылып бекитилген Кара Белес участогундагы 25 гектар жер аянты компенсациясыз жок алынды. Мен муну кичине түшүндүрүп айтып кетейин. Мына Гавасай, 12 849 гектар жер. Эмне үчүн муну биз Өзбек ССРнин, Өзбекстандан алдык? 12 849, почти 13 000 гектар жер. Бул чоң бир райондун жери да болчу. Себеби Өзүңүздөр билесиздер, Кампирабад каналын курганда ошол Кампирабадтын сол жээгинен чоң канал курулуш керек дагы, ошол канал ушул Бүргөндү аркылуу мына Бүргөндүгө суу алып келиш керек. Сенин районуңар боюнча, то есть Кадамжай районунда өтүш керек эле. Бирок ошол убагында курулбай калган. Ошонун ордуна булар ушунча жылдан бери компенсация бербей келген. Анан биз ошону чоң чоң сүйлөшүүлөрдүн негизинде, ар түрдүү мындай катуу сүйлөшүүлөрдүн негизинде ошого компенсация кылып, почти 13 000 гектар жерди Ала Бака районунун Габасай участогун алдык. Бул Габасай деген чоң жайлоолуу, алтыны бар, тоолуу жер, жакшы жер. Ушул жерди алдык биз. Ушуну мен айтып коеюн, эмне үчүн алдыңар? Мунун баардыгын биз мурда кылбай кеткен. Союз маалында булар келишимге кол койгон, протоколго. Бирок ошо протоколду аткарбай кеткендиги үчүн булардан алдык да. Ушуга чейин эч ким ала албай келген булардан. А Көк Серек 105 гектар жер. Ал жерде кыргыз жарандары жашаган айылы. Компенсациясы жок алынды. Бул Көк Серек айылында ар дайым ызы чуу боло берчү эле. Ушул жерде биздин айылдар жашачу. Бул жерде бир 100 үйгө жакын болсо керек эле. 75 үй беле, 78 үй беле, азыр эсимде жок. Биздин кыргыз жарандар жашачу эле дагы. Бирок картада өзбектердики, а жашаган жери кыргыздар. Анан ошол жерде жана ызы чуу болуп эле, үйгө кирип келе калышып, солдаттар баягы автоматтары менен тургузуп, бирин кууп чыгат, бирин кайра андай кылат, үйдө болот, ылдый болот, уруш талаш болуп жүргөн жер болчу. Бул жерде дагы компенсациясы жок алдык. Баястан 212 жер аянты. Бул жер жанагы Жайыт айдоосу бар жер. Бул жер дагы ушул Өзбекстан тарапта, өзбектердин картасында болгон, бирок жарым жартылай биздикилер колдонуп келген. Бирок юридикалык жактан өзбектердин картасында болгон. Аны биз өзүбүзгө кайтарып алдык. Уңгар Тоо 35 гектар жер. Бул Уңгар Тоо Аксынын, Кербен шаарынын почти ортосунда деп койсок деле болот, жанында да. Бул жерде дагы бул тоонун жарымы, бир жагынан биз киребиз, бир жагынан өзбектер кирет. Бирок баардык юридикалык карталарда өзбектердики болгон. Эсиңиздерде болсо керек, 2014-жылы эле, 12-жылы эле, канча? Ошончу жылдары Өзбекстан, өзбектердин вертолетторунун үстүнө келип конуп ушуну. Так. Биздин тообуз 35 гектар биздики деп. Анан кийин Ала Бугага кетип аткан жолду тосушуп өткүзбөй. Баягы бронемашиналарды алып чыгышып, спецназдарды алып чыгып, жолду тосуп, ошондой болуп чоң жаңжал болгон. Ушул жерде 35 гектар жерди, муну дагы биз өзүбүзгө алдык. Биз аларга түшүндүрүп айттык: бул деген биздин жерибиздин ортосунда турса, сен бул жерге келе албайсыңар. Жол жок. Так, жол болгондо да айланып келесиңер. А бир же болбосо вертолет менен келесиңер. Бизге кайтарып бергиле деп жүрүп алдык. Эми биз билесиздер, кыргыздар тоону жакшы көргөн элбиз, тоо дегенде жата калабыз. Анан ушул жерди өзүбүзгө кайтарып алдык. Ак Таш 100 гектар жер аянты. Кара Суу шаарын кеңейтүү максатында, саркынды сууларды тазалоо үчүн ушул мына 24 гектар жерди ошол саркынды сууларды тазалоого колдонобуз буюрса, 76 гектар жерди, мына 100 гектар, 76 гектар жерди, бул жерди биз айыл чарба багытына буюрса колдонобуз. Так, ошентип бул жерден дагы 100 гектар жерди алдык. Кара Белес участогу 25 гектар жер. Бул жерде, Кара Белесте ушундай бир эме түшүлгөн, шарт түзүлүп калган. Мурда 2017-жылы баягы Атамбаев кол койгон келишимде булар мына Кара Белесте 25 гектар жерди берип жиберишет. Кечээ эле, мына 4, 5, 6 жыл мурда эле берип жиберишет. Бирок муну берип жибергени менен бул бизге өтө керектүү стратегиялык жер болгон болот. Биздин эл журтубуз ушул жер аркылуу жайлоого чыгат экен. Эгерде бул жерди биз албай турган болсок, эл журт бир нече ондогон, может, жүздөгөн километр жерди айланып, анан жайлоого чыгыш керек болуп калды да. Анан кайрадан бул жерде 25 гектарды компенсациясы жок кайрадан алганга, кайрадан талаш каршы жүрүп алдык. Булар деле айтты: кечээ эле кол койбодук беле. Кечээ эле кол коюп, өткүзүп бербедиңерби? Ошондо айтпайт белеңер. Анан биз айттык: эми ал маалда биз жок болчук, ошон үчүн азыр эми келип, эми карап атабыз. Элдин ар бир турмушуна керектүү нерсени биз карашыбыз керек. Мунсуз биз чек арага кол койбойбуз, ушуну биз алышыбыз керек деп жүрүп, акыры кайрадан карап, ошол кабыл алынган мыйзамды кайрадан карап туруп, ушул 25 гектар жерди дагы кайтарып алдык. Муну мен сизге мындай майдалап түшүндүргөнүмдүн себеби, урматтуу эл журт, бул эң бизге керектүү, элге керектүү жерлердин маанисин түшүндүрүп атам да. Муну көпчүлүгү түшүнбөй калышы мүмкүн эле да. Эми Кемпир Абад суу сактагычы участогу боюнча, эми Кемпир Абад боюнча отдельно мен айтып берейин. Кемпир Абад боюнча толук кандай акыбал эле, бүгүнкү күндө кандай акыбал, кандай акыбал болуп калды биз кол койгондон кийин. Себеби Кемпир Абадты бетине жаап алышып, канчалаган адамдар ар түрдүү, баягы деструктивный деп коет бизде. Ушул болбой калса экен, ушул келишим кол коюлбай калса экен, Кемпир Абадты бере берди, сатып берди деп калп сөздөрдү чыгарышып, так, Кемпир Абадты мына Өзбекстанга берип, даже кээ бирлер айтып чыгышты, Кемпир Абадты берип, кайсы бир акчаларды дагы алышып алды булар депчи. Ушунчалык бети жоктук сөздөрдү айтып чыгышты. Анын негизинде, мына билесиздер, 24 адамды ушундай Кемпир Абадты бетине жаап, жамынып, туура эмес иштерди кылабыз деп, элдерди уюштуруп, ушул иштин баардыгын жокко чыгарабыз дегендердин 24 адамды камаганбыз. Бекназаров баш болгон, Равшан Жээнбеков дөш болгон, дагы башкалары. Мына ошон үчүн биз аларды жазалаганбыз. Себеби алар өздөрү билбейт. Ошо Кемпир Абадка ошол жердеги 24 адамдын ичинен 10дон ашыгы өмүр бою Кемпир Абадка келген эмес экен. Кемпир Абад билбейт, кайсыл жерде, кандай шартта, эмне, кантип пайдаланып атат, көргөн эмес. Жөн эле ошо «Кемпир Абад сатып берди» деген лозунгду кармап алышып эле ызы чуу кыла беришкен да. Бирок аларга карабастан, аларды ушунчалык давление кылып, жаман сөздөрдү айтып, бизди ушул кайтарабыз дегенине карабастан, биз муну ушундай баягы, эмне деп коет, упорно ушундай эме кылып отуруп, акыры бүтүрдүк. Ошондо Кемпир Абад боюнча мен силерге толук түшүндүрүп айтып берип кетейин, сиздер да түшүнүп калдыңыздар. Кемпир Абад суу сактагычын башында карай баштаганыбызда фракциянын лидерлери, муну президентибиз да келип айтып берип кеткен өзгөнгө, фракция лидерлерин, спикерди, спикердин орун басарларын баарын чогулттук. Чогултуп туруп, президентти бир кабинетте чогултуп туруп айттык: мына моундай каралып атат, жигиттер, моундай болуп чечип атабыз. Так, мына силерге түшүндүрүп айтайлы, биз жабык эшик артында ушуну түшүнүп алгыла дагы, мындай кичине сабыр кылып туруп тургула, биз парламентке алып кетче, сабыр кылып тургула. А парламентке алып келгенден кийин ачык айтабыз анан кийин десек, болуптур деп макул болуп, баардыгы макул болгон. Ошол жерде бүт баардыгы, мына Мадумаров да ошол жерде лидер фракция болчу, ал дагы макул болгон, ал дагы айткан: ай, мынтип эле чечилсе, эл макул болсо, биз деле макулбуз, эми чечилип аткан, бүлүнүп аткан ишти бүлдүрбөйбүз да деп, мына ошол жердеги бүт лидерлердин көзүнчө, депутаттар көзүнчө айткан. Анан кийин эле, билесиздер, бир апта өткөн жок, бир маалда эле Мадумаров Өзгөнгө келиптир. Өзгөнгө келип, элдерди чогултуп алып эле, ошол жерде сүйлөп атат: мына эки дос дейт, Кемпир Абадты сатып берди кечээ, бизди дейт чогултуп, жабык эшик артына алып барып алып, баарыбыз камап алып, түшүндүрүлүш болду, ушинтип баардыгыбызды эч кимге айтпагыла деп, бизди оозубузду жаап атат. Мына эки дос сатып берди муну. Эгер булар жакшы чечсе, элге пайдалуу чечсе, мамлекетке пайдалуу чечсе, анда ат мингизип, ат чаптырып, элге эме кылбайбы, жанагыдай сүйүнчүлөбөйбү беле деп, бүт алигидай эми ал киши кыйын сүйлөйт го, билесиңер, укмуш сүйлөп, элдин башын айландырып, тип эле укмуш кылып салды. А биз андан суранганбыз: эй, туруп тургулачы, биз мына бүтүп алгыча, анан кийин эме кылайлы деп. Ошонун негизинде канча жолу биздин мындай сүйлөшүүлөрүбүз мындай, эмне деп коет, үзгүнтүккө учурады, канча кыйынчылыктарды тарттык, бирок баары бир деле ошол айткан нерсебиздин аягына чыгардык. Ушундай деструктивный, ушундай мамлекеттин ишин бүлүндүрүүгө аракет кылгандарга чоң аракеттерине карабастан бүтүрдүк. Ошон үчүн Кемпир Абад суу сактагычы боюнча мен отдельно айтып өтөйүн деп сиздерге ушу көңүлүңүздөрдү буруп атам. Кемпир Абад суу сактагычын куруу үчүн историясын айтып коеюн. Кыргыз ССР Министрлер Советинин 1965-жылкы 22-октябрындагы номер 475 токтомуна ылайык, Өзгөн жана Кара Суу райондорунун аймагынан 5731 гектар жер аянты бөлүнүп берилген. Биз өзбектерге бөлүп бергенбиз 5731. Так, бул 65-жылы болгон, анда мен туура элек болчумун. Өз кезегинде Өзбек ССР Министрлер Совети 65-жылдын 15-декабрында номер 659 токтому менен Кемпир суу сактагычынын курулушуна байланыштуу Кыргыз ССРине компенсация катары 4127 гектар жерди берген. Биздин аларга бөлүп берген 5731дин ордуна өзбектер бизге 4127 гектар жерди берди. Анын 2966 гектары Анжан облусунан жана 1161 гектары Фергана облусунан. Өткөрүлүп алган жерлердеги чек ара өзгөртүлүп, кайрадан жазылган жана ал жазуулар Кыргыз ССР Министрлер Совети бекиткен. Мен муну Кадамжай үчүн, эмне үчүн айтып атамын? Көпчүлүк ушул жерлердин көпчүлүгү Кадамжайдан берилген. Ошондо Кадамжай районунан берилген, Өзбекстандан бизге өткүзүп берилген. Азыр кайсы жерлер экенин айтамын. Ошондо ошол деструктивный баягы оппозициянын дегендер, ошолор дагы айтты: «А биз эмне, бизге зачем кереги бар, силер Кадамжайдан берип салыптыр, бизге Өзгөндөн берсин», — депчи. Ай, Өзгөн, Кадамжай, Ала Бука, Ак Дала, Чаткал түп баардыгы биздин мамлекетибиз, баардыгы биздин элибиз, жерибиз. Антип район районго бөлүнүп, райондон алса районго берсин, айыл өкмөттөн алса айыл өкмөткө берсин деп отура турган болсок, анда биз мамлекет болбой калбайбызбы? Мына ушул жагын дагы айтып коеюн. Ошондой эле Кыргыз ССР Министрлер Советинин жана Өзбек ССР Министрлер Советинин 1965-жылдын 11-декабрындагы номери 559/656 биргелешкен токтомдору менен Кемпир Аба суу сактагычынын курулушуна байланыштуу айрым маселелер боюнча 1965-жылы 23-сентябрындагы жана 12-ноябрында протоколдор бекитилген. 1965-жылдын 12-ноябрында протоколдун биринчи пунктуна ылайык, Кемпир Аба суу сактагычынын суу каптап калган жерлердин ордуна компенсация катары берилип жаткан жерлерди Кыргыз ССРнин курамына, ал эми Кемпир Аба суу сактагычынын астындагы жерлерди Өзбек ССРнин курамына киргизүү менен Кыргыз ССР менен Өзбек ССРнин ортосундагы республикалык аралык чек араны өзгөртүүгө макулдук берилген. Белгилеп кетсек, 5731 гектар жер 908 горизонталда туура келет. Эми горизонтал деген мен силерге айтып коеюн, бул эмне, көбү түшүнбөйт. Баягы Кемпир Аба суу сактагычын тосуп, сууну топтоп, суу сактагыч кылгандан кийин суу көтөрүлө баштайт да. Суу көтөрүлө баштаганда ошол 10-горизонтал, 100-горизонтал, 903 горизонтал болуп отуруп, 908ге чыккан. Максимально 908ди өлчөгөн дагы, ошо 908де 5731 гектар болгон. Ошон үчүн горизонталды 908 деп белгилешкен ошондо. Ал эми Кемпир Аба суу сактагычынын көлөмүн 900 горизонталга түшүрүү менен чек араны жазганда анын аянты 4485 гектар түздү. Натыйжада мурда суу басып жаткан 1146 гектар жер кыргыз тараптын пайдасына алынды. Биздин жазган келишимдердин негизинде 5731 гектар протокол менен берилсе, 908 горизонтал менен, анда баягы 908ге жеткизе турган болсок, анда биз ошол жердеги айылдардын баарын кошуп беришибиз керек эле да. Биз аны алар менен сүйлөшүп отуруп 900гө түшүрдүк. 900гө түшүргөнүбүздө булардын ээлеп турган суу жери 4485 гектар түздү. Биз 1246 гектарды, мурдагы келишимде 5731ден 1246 гектарды кайра өзүбүз кайтарып алдык. А так булар мурдагы келишим боюнча, мурдагы союз маалында түзүлгөн келишим боюнча ушу кызарган жерлер, 1246 гектар жердин баардыгы Өзбекстанга берилип кеткен. Берилип кеткен жерди биз кечээки договорлорду кайра кайтарып алдык. Мына ошондо булардын суу баскан жери мына сары менен турат. Мына суу баскан, азыркы суу баскан жери 900 горизонталды бердик дагы, ошо менен 9 горизонтал менен 4485 гектар болуп калды. Бул 4485 гектар жердин. Бул өзбектер бизге 4127 гектар жерин мурда эле союз маалында берип коюшкан. Ошондой эле 4127 гектар жер аянты 1965-жылы компенсация катары алынганын эске алсак, 900 горизонталь 4485 гектар болсо, мамлекеттик чек ара сызыгы аныкталгандан кийин өзбек тараптан 358 гектар жер компенсацияланбай калган. Мына баягы башында айтып атпадык беле, 1246 гектар жер компенсация болбой калган деп. То есть эми 358 гана гектар калды. Себеби 4485 өзбектердики, суусу басып турат азыр күндө, мына ушул сары болгон жерлери. А булар бизге 4127ни уже берген. Демек, эгерде ошону бири бирине салыштырып келе турган болсок, булар бизге дагы 358 гектар жерди бериш керек болуп калды. Эми ушул 358 гектар жерди биз каерден алдык? Ошондуктан акыркы сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен берилбей калган 358 гектардын ордуна Таш-Акыр участогунан 1000 гектар жерди Өзгөн жана Сузак райондоруна Андижан облусунан бөлүп берүү жөнүндө макулдашылды. Натыйжада мурда компенсация болбой калган жер үчүн, 358 гектар жер үчүн үч эсе көп жер алынды, 1000 гектар жер алынды. Мына могул жерде, мына бул менин айылым болот, Барпы. Мына Барпы айылы. Ушу Барпынын башында мына 10 гектар жерди мен өзүм сурап алдым. Мен биздин айылга вообще кирип келипсиздер, качып басып жүргөн депчи, ушу 10 гектар жерди бизге берген депчи десем, ошол жерде күлүшкөн: «Сиз өзүңүздүн айылыңызды коргоп атасыз го», – деп. Мен айттым: «Мен да өзүмдүн айылым керек да», – деп. Өзүмдүн айылым керек да, себеби мен ушул жерде бала болуп, ушул өстүм, ушул жерлерде чуркап жүрдүм, мына ушул жерлерде. Ошондо эле эсимде бар, могул жерде өзбектин чек арачылары бизге кирип келип, мына жерде шабдалы деген шабдалыларыбыз бар, ошолорду бизди өткүзбөй таза кыйначу. Ошол эсиме түштү дагы, ушул 10 гектар жерди дагы биз ушул жерден кошуп алдык. Буну мен жөн эле сурап алдым дагы, баягы 1000дин ичине кирген жокмун, ачык айтайын. 10 гектарды жөн эле сурап алдым. Ошондо 10 гектар мына жерден кошулду, а бул жерде болсо мына 1000 гектар кошулду. Мунун 500 гектарын биз өзгөндүктөргө бердик, 500 гектарын сузактыктарга бердик. Ошентип, урматтуу туугандар, баягы Кемпир-Абад боюнча 4485 гектар жердин 4127си мурда берген. Булар бербей калган 358инин ордуна биз 1000 гектар жерди Өзгөн менен Сузак райондоруна 500-500 гектардан алып бөлүп бердик. Аны менен бирге эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн негизинде Шахрихансай каналынын башталышы, суу сактагычтын плотинасынын сол тарабы участогунан өзбек тарап тосуп пайдаланып келген 19,5 гектар жер аянтын өзбек тарапка калтырып, өз ара алмашуу жолу менен анын ордуна 19,5 гектар жер аянты Таш-Акыр участогунан алынды. Бул могул жерде болгон. Могул жерде, ушул жерде 19,5 гектар жерди булар тосуп алган мурда эле тосуп алып, могул жерде, мына могул жерди мурда эле тосуп алып, бизди киргизбей койгон. Бул жерге биздин кирбегенибизге почти бир 70 жылдай болуп калыптыр да. 65-жылы беле? 65-жылы болсо, ошондо дагы 65 жыл өтүп калды, туурабы? 60 жылдан ашык өтүп калды, 60 жылдан ашык. 60 жылдан бери биздин 19,5 гектар жерди тосуп алган булар, киргизбейт экен биздичи. Биз ушуга чейин баарын тактадык да. Киргизбей бизди ушул жерде тосуп алышкан, солдаттарды коюп койгон, вышкаларды коюп койгон, туурабы? Бул жерге бир дагы адам дагы кире албайт, мал дагы кире албайт. Мунун ордуна бизге компенсация бересиңер деп, компенсация алдык. Макул, силерге керекпи бул жер, берейик, бирок бизге компенсация бересиңер деп, бул жерди дагы алдык. Мына ушул жерде алыш үчүн дагы өтө көп ызы чуу болгон. Могул жерде, ошол дөңдүн үстүндө мен барып, эл журт менен ушундай чогулуп, бир нече жолу чогулуш өткүзгөм. Ошол жерде дагы мен, бул 2021-жылдары болгон маал да, ошондо дагы ызы чуу болуп, тим эле тытып жеп койгудай болуп, тим эле укмуш кылышкан: жерди сатып бердиңер, алып бердиңер. Ай, мен айткам ошондой: «Токтоп тургулачы, эл журт, биз эч нерсе сатпайбыз, биз сата турган болуп бийликке келген жокпуз». Так, силер кичине чыдамдуу тургула, кичине сабыр кылып туруңуздар, биз бүтүрүп беребиз, туруп тургула. Бул жерди саткыча мен өзүм сатканым жакшы, жер кеткиче биз өзүбүз кеткенибиз жакшы, эч качан жерди бербейбиз биз деп. Ошондо көптөгөн ызы чуу, уруш талаш болду эле, азыр эсиме түшүп атат да. Ошолорду дагы мына акыры келип туруп, буюрса, ошол жерлерди дагы компенсация кылып алып бердик. Эми Кемпир-Абад суу сактагычынын курулушуна байланыштуу 65-жылкы компенсация катары Өзбек Республикасынын төмөнкү жерлери алынган. Урматтуу туугандар, баягы 4127ни каерден алдыңар, силер калп эле албаган эле жерди алдык деп бизди калп айтып атасыңар деп ушинтип да кайтып чыгышпадыбы. Албаган эле жерди алдык деп калп эле бир жол жерди бири бирине салыштырып эле ушинтип өзбектерге өткүзүп берип атасыңар деп. Эми алган жерлерди, кайсы жерлерди алган экенибизди ушуну айтып коелу. 1965-жылы коюлган келишимдин негизинде Ала Буга районунун Көк Серек жана 1-Май айыл аймактарынан 1307 гектар аян айдоо жана жайыт жерлерин алганбыз. Экинчи, Ак Суу районунун Кербен шаарына жана Кашка Суу айыл аймагына жалпы 571 гектар жер аянты. Анын ичинен Кербен аэропорту, азыркы Кербен аэропорту, мурда ушул Өзбекстан болгон. Муну азыр айтсам, өткөндө аксалыктар айтат: «Неужели ушул Өзбекстан болгон?» Туура, бул документ боюнча мурда Өзбекстан болгон. Кемпир-Абад үчүн алганбыз буларды кайра кайтарып. Кербен аэропорту 52 гектар. Кана Кербен аэропорту? Мына Кербен аэропорту, 52 гектарды алдык. Жетиген айылынын бир бөлүгү, 15 гектар. Кана 15 гектар? Мына Жетиген, 15 гектар, муну алганбыз. ФАП, мечит жана балдар бакчалары бар экен. Ал каерде экен? Ал ушу Жетиген, ушунун ичинде болсо керек, ушунун ичинде болсо керек. Жарандардын жер үлүштөрү жайгашкан жер болгон. Ноокен районунун Шамалдуу Сай участогунан 1088 гектар, анын ичинде Достук айылы 55 гектар болгон. Мына могул жерде Достук деген чоң айыл бар, азыр Достук аймагы деген айыл өкмөт бар. Ушул жерден 1088 гектар жер алганбыз. Бул Ош Бишкек жолунун боюнда, Шамал Сайдагы көп дароо саткан жер бар го, билесиздер, куду ушул жер. Так, дальше. Араван районунун Найман участогунан 148 гектар жер, анын ичинде Эсенбай айылы, 32 гектар жер. Мына Эсенбай айылы, 148 гектар жерди ушул жерден алдык. Кадамжай районунан 1013 гектар жерди алганбыз. Көк Дала участогунан 758 гектарды алганбыз. Анын ичинде Достук, Көк Дала жана Маяк айылдары бар. Мына ушул айылдар, туугандар, баардыгы бизге Кемпир-Абад боюнча компенсация болуп келген. Мына ушуну айтып атышат да: «Силер ал жакта көп берип коюпсуңар, эмне үчүн өзгөндөн албайсыңар?» — депчи. Ошондо мен айттым: мына муну биз туура элек берген. Биринчиден, экинчиден, айырмасы жок, кайсы аэропорттон беребиз, кайсы жерден беребиз, мамлекеттики бул. Кадамжай районунан 1013 гектар жер, анын 758 гектар жери Көк Дала участогу, анын ичинде Достук, Көк Дала, Маяк айылдары. Кылдырак участогу, 255 гектар жер, анын ичинде Ис Байрам жана Кылдырак айылдары жайгашкан. Мына ушунун баардыгы тиги Кемпир-Абадтын компенсациясы үчүн алынган жерлер. Жалпылап айтканда, Өзбек ССРинен Кемпир-Абад суу сактагычы курулушуна байланыштуу 1965-жылы компенсация катарында алынган жерлерде азыркы мезгилде 25 миңден ашуун кыргыз жарандары туруктуу жашап жатышат. Ошондой эле турак жай, короо, жолдор жана социалдык объектилер курулган. Көптөгөн жарандарыбызга жер үлүштөрү катары берилип, менчик укуктары каттоодон өткөрүлгөн. Булар айтып атышат бизге, булар дейт, өзбектер дейт, ушунча жылдан бери Кемпир-Абадты пайдаланып келатат, анан ошонун бизге пайдасын дагы кошо берсин деп ызы чуу чыгарышты. Булардын бир эме, баягы оппозициянын бир доводу ушул болду да: кошо берсин, ушунча жылдан бери, 60 жылдан бери бизге ошол Өзбекстан көргөн пайданы дагы берсин деп атат. А биз айтып атабыз: эй, туугандар, ошол 60 жылдын ичинде алар бизге берген жерлерде бизде деле үйлөр болду, эл жашап атат, короо сарайлар болду, жерлер болду. Ал жерден, ошол жерлерге биз. Түшүм алып атабыз, башак алып атабыз, биз деле алып атабыз. Антип эгерде ар бири 1 сом 1 сомуна чейин эсептеп отура турган болсок, анда азыр чоң жаңжал болот. Так, алар деле пайдаланды союз маалында. Союз маалында биз бир мамлекет болчу. Биз деле пайдаландык союз маалында. Туура, булар 358 гектар жерди көбүрөөк пайдаланган. Ошон үчүн 358 гектарды көбүрөөк пайдаланганы үчүн 358дин ордуна 1000 гектар алып атабыз. Так деп буларга түшүндүрүп атабыз. Эми булар элге дагы ушуну жеткизип коеюн дегеним. Белгилүү болгондой, 2022-жылдын 3-ноябрындагы мамлекеттик чек ара жөнүндө келишим менен бирге Кыргыз Республикасы менен Өзбек Республикасынын өкмөттөрүнүн арасында Кемпир Абад суу сактагычынын суу ресурстарын биргелешип башкаруу жөнүндө макулдашууга кол коюлган. Бул уже биз койгон, 2022-жылы 3-ноябрда биз койгон жаңы келишим. Ага ылайык, суу сактагычтын суу ресурстарын биргелешкен кыргыз өзбек комиссиясы, ар бир тарап 12 өкүл, паритеттүү негизде башкарып келет. Суунун деңгээлин, анын плотинанын иштөө режимин көзөмөлдөп, сууну агызуу графигин бекитип иш алып барууда. Бизге мына ушуга чейин, мына Кемпир Абадта, мына ушул плотина, ушул жерде, урматтуу туугандар, ушуга чейин 1965-жылдары ушул жерге бир жаранды киргизген эмес Кыргызстандын. Кыргызстандын бир жараны кирип, ушул жерден сууну канчага кое берип атасыңар, каяка кое берип атасыңар, качан, кантип кое берип атасыңар, эч ким кирип текшере алган эмес. Жөн эле кагазда жазылган, кагаздагыны биз требовать этип отура бергенбиз. Мисалы, мына ушул жерден, бул жерден бизде эки канал кетет. Бири правобережный, бул Сузакка кетет, биздин айылга кетет. Бул левобережный, бул Кара Сууга кетет. Кара Суунун айылдарына кетет. Ушул жерде, мен эсимде бар, жаз болгондо эле биздин айылдарга суу келбейт. Суу келбейт, ызы чуу, уруш, талаш, тигил Ташкентке чейин, Андижанга чейин чуркамай эле чуркамай, ар нерсе кылып жүрүп, эптеп септеп суу алып, анан огороддорду сугарып калчу. Жазында суу келбей, көптөгөн жер жемиштерибиз куурап кетчү. Биз, то есть, эч нерсе кыла албайбыз, семалжыны кире албайбыз, плотинаны башкара албайбыз, жакындай албайбыз. Бүгүнкү күнү биздин кол койгон келишимдин негизинде плотинаны башкаруу ортодон болду. Бүгүнкү күндө ушул жерде плотинанын могул жерде экен, ушул жерде конторасы бар, ушул жерде конторасы бар. Ушул жерде биздин 12 адам иштеп атат. Ичине кирип, суунун көлөмүн, деңгээлин көтөрүлүп кетишин, баягы 900дөн ашпаш керек да, ошону карап турушат. Анан кийин бизге берилип аткан суулардын толук берилишин карап турушат. Агып кирип атканын, чыгып атканын, бизге коюп берилип атканын, токтоп калганын, убагын кайсы убакта бериш керек. Сууну дагы көнүгөн убакытта эмес, керектүү маалда бериш керек да. Жаз маалында, сугара турган маалда, керек маалында. Мына ошон үчүн ушул нерселерди башкарып, карап туруш үчүн биздин мамлекеттик аралык келишимге биз ушуну киргиздик. Мамлекеттик келишимдин негизинде бул жерде биздин 12 өкүлүбүз азыр күнү түнү кирип карап турушат. Мен азыр эсимде жок, үчтөн бекен, төрттөн бекен адамдар ушул эмеде сменде отурушат постоянно. Кыргыз жарандары, биздин кыргыз суу ресурстарынын адамдары. Так, мына ушуга биз жетиштик, жетише алдык. Графиктердин баардыгын толуктап аткарып турушат. Ошондой эле аталган келишимдердин негизинде өзбек тарап Кемпир Абад суу сактагычынын айланасында инженердик тосмолорду орнотуп койду. Кыргыз Республикасы жарандарына суу сактагычтын суусуна эркин жана тоскоолдугусуз жетүүсүн жана анын пайдалануусун, мал сугаруу, жер сугаруу, балык уулоо жана тараптардын макулдашуусу менен башка иш камсыз кылат. Мына эми бул негизги маселелердин бири. Ошол жерде баягы бизди жамандагандар айтып атты эле, мына эми Кемпир Абадка болду, эч кимди жакындатпайт, эч ким кире албайт деп таза таза ушундай чоң ызы чуун чыгарышкан. Ошо Кемпир Абадтын тегерегиндеги биздин айылдар, ошо айылдарды көрсөтө аласыңарбы? Биздин Кемпир Абад тегерегиндеги айыл, мына биздин айылдарыбыз, мына биздин айылдарыбыз, мына жерде биздин айылдарыбыз бар эле, мына чекеде бар болчу биздин айылдарыбыз. Ушул айылдарыбызга, мына мына бар эле, ушул айылдарыбызга элдерди көтөрүп, мына эгерде Кемпир Абад булар сатып берди, эми Кемпир Абадка жакындай албайсыңар деп калчу. Мурда ушу Кемпир Абадка келгендерди, балык уулап, мал сугарып келгендерди өзбектин чек арачылары тосуп алып, тутуп алып, кайыктардан бери алып коюп, Автоматтар менен атып, ушундай болгон. Муну жергиликтүү бийлик жакшы билет, жергиликтүү эл жакшы билет. Эми мындан да хуже болот, эми вообще жакындай албайсыңар деп, ушинтип жаман ызы чуу чыгарышпадыбы? А биздин келишимдин негизинде бүгүнкү күндө эмне болду? Мына, сабыр кылып турушту эле, ушуга биз жетиштик. Биздин келишимдин негизинде, урматтуу туугандар, мына Кемпир-Абаддын биз тарабына эч кандай жанагы пограничный тосмолор орнотулбайт, эч кандай тосмо болбойт, баягы зым тартпайт. Жанагы Кемпир-Абадка киргендеги кирбейсиңер деген маселе жок. Мал сугарганга мүмкүнчүлүк бар, балык уулоого мүмкүнчүлүк бар. Ошол Кемпир-Абад суусунан канча кааласаң, жанагы насос менен сууну тартып кетип, башка жака иштетпеген мүмкүнчүлүк бар. Мына, то есть биз сууну, Кудай берген сууну ортодон пайдаланып калдык. Мурда мындай кылчу эмес, мурда берчү эмес. Азыр кааласаң, баягы кайыгың менен түшүп алып, балык тут, кааласаң, мал сугар, канча кааласаң, кааласаң, жээгине барып кирип, сууга чөмүл. Так, кааласаң, ошол жерге насос коюп алып, сууну тартып кетип, бул жактан огородуңду кыла бер. То есть ушул нерселерге биз жетиштик. Ошол биз тарап чегесинен эч кандай тосмолор орнотулбайт, баягы пограничтер зымдарын тартпайт, келип коорубайт, түшпө дебейт. Мына ушуга биз жетиштик. Ушуну уккандан кийин анан эл анан успокоиться этип калды: жакшы болгон турбайбы, мурдагыдан да жакшы болгон турбайбы, мурда кире алчу эмес элек, эми кирип кала турбайбызбы, пайдаланып кала турбайбызбы деп. Ушуга ушундай болуп кол коюлду. 2022-жылдагы макулдашуулардын жыйынтыгы менен эки участок такталбаган бойдон калган болчу. Алар үч мамлекеттин: Кыргыз Республикасынын, Өзбекстан Республикасынын жана Тажикстан Республикасынын мамлекеттик чек араларын кесилишүү чекити жайгашкан жери жана Чечме булагы участогу. Ушул эки участок такталбай калып кеткен. Ошол маалда спор болуп, ызы чуу болуп, буларга берки стык трех государств дегенге Тажикстан макул болбой койгон. Тажикстан менен ал маалда бизде таза баягы катаал шарттар менен ызы чуу болуп турат элек. Алар макул болбой койду. Чечме булакты болсо аныктайлы, кимдики экенин давайте жазып алайлы десек, өзбек болбой койду. Жок, бул жерде бизде ызы чуу болгон, уруш талаш болгон, биз постоянно чабышып атабыз, тытышып атабыз, муну биз силерге берип кое албайбыз деп ызы чуу болгон. Ошондон анан кийин биз калтырганбыз. Макул, бул дагы бир убакыт келер, Кудай буюрса, чечебиз муну дагы, бул стык трех государств туруп турсун и Чечме булак туруп турсун деп, ушул эки жер калып кеткен болчу ошол маалда. Эми 2007-жылдан баштап өзбек жана тажик тарап үч мамлекеттин мамлекеттик чек ара кесилишүү чекитин аныктоодо бир пикирге келе албай, кыргыз тараптан 1000 гектар жерге чейинки аянтты талашып келишкен. Көрсөткүлөчү. Мына, мурда Өзбекстан айтып атат, биз мына жерден коебуз деп атат стыкты, тажиктер мына жерден коебуз деп атат. Мына, биз, кыргыздар, мына жерден коебуз деп атабыз, мына, мына жерден коебуз деп атабыз. Ошондо могул жердеги 1000 гектар жерди булар биздики деп атат. Ошондо могул трасса бар го, чоң трасса, жол, муну дагы бизге түзүп бересиңер дешкен тажиктер дагы, өзбектер дагы. Мына, өзбектер айтат, мына жерге коебуз деп атат, муну мына жерге алып келип коебуз. Тажиктер айтат, муну мына жерге алып келип коебуз. Анан ошол мынабул жерлер, мынабул биздин азыркы биз алган жерлер, мынабул трасса дагы, трасса почти Ак Турпактын жанына келип калабыз деп атат. Ушул жерге чейин бизге өткүзүп бересиңер деп, 1000 гектар жерди талашып беришкен. Бул үчүн биз ызы чуу болуп, көптөгөн сүйлөшүүлөр жүргөн, бирок булар бизге берген эмес. Ушинтип отуруп, стык трех государств могул жерде болуп калды. Мына, могул жерде болуп калды. То есть могул жерлердин баардыгы бизге калып кетти. Бул 1000 гектардан ашык жер. Туура, бул жерде азыр эч ким көп эле маани бербей атат. Кээ бирлери эми боз жаткан жерде эч ким пайдаланган жок, үй жок, баягы эгин тигин жок, анан эч ким мындай көңүл бурбай эле эме кылып атат да. Бирок бул жерлер келечекте, туугандар, бир таш болсо дагы, бир топурак, бир кичинекей кум болсо дагы, биздин элибизге пайдасы тиет. Бүгүн пайдасы тийбей атса. Кийинки муундарыбызга, кийинки бала чакабыз, небере чөбөрөлөрүбүзгө ушул жерлердин пайдасы тиет, кудай кааласа. Мына ошолорду негизинде биз структура государства бияка алып келип койдук, могул жерден бияка алып келип койдук, могул жерден бияка алып келип койдук. 2025-жылдын 3-мартында тараптардын макулдашуусу менен үч мамлекеттин мамлекеттик чек араларынын кесишүү чекити аныкталды. Натыйжада талаш болуп жүргөн 1000 гектар жер аянты кыргыз тарапка калтырылды. Бул негизги маселелердин бири. Муну мен биринчи жолу айтып атамын. Чогулуш өткүзүп же элге жарыя кылып айта элек болчумун. Биринчи жолу сиздерге айтып атамын. Ушу 1000 гектар жерди биздин келишимдин негизинде, мына стыктан, стык трех государств деп коет, ушул жерде 1000 гектар жерди Кадамжай районуна биз алып калдык. Туугандар, өзүңүздөргө маалым болгондой, 2025-жылдын 31-мартында Тажикстан Республикасынын Кожент шаарында Кыргыз Республикасы, Тажикстан Республикасы менен Өзбекстан Республикасы президенттери үч мамлекеттин мамлекеттик чек араларын кесилишүү чекити жөнүндө келишимге кол коюшту. То есть мына ушул чекитке кол коюшту, уже бүттү. Мына кесилишүү чекитинде өлкө башчыларынын демилгеси менен үч мамлекет элдеринин достугун чагылдырган достук стеласы тургузулуп, анын салтанаттуу азыр чеги болуп өттү. Кийин эми ар ким ар түрдүү деп жүрбөсүн деп, үч мамлекеттин кесилишкен жери деп туруп, ушул жерге стела койдук. Достук стеласын коюп, Олег Александрович, мына сиз өзүңүз барып, биздин премьер министрлер барып, губернаторлор баардыгы чогулуп, үчөө тең ушул жерден жылбай турган болуп туруп казык кагылды, бүттү ушу, кудай буюрса. Эми экинчиси, көптөгөн жылдан бери тараптардын талашын жаратып келген Кадамжай районундагы Чечме булагы участогундагы мамлекеттик чек ара сызыгын өтүүсү боюнча оор сүйлөшүүлөр өткөрүлүп, чек арада бул участокто чыр чатыктарга капталып, кырдаалдын татаалдашына алып келген. Урматтуу Кадамжай районунун тургундары, бул жерде Чечме булактын жанында келген адамдар болушуңуздар керек, э? Барбы, жокпу? Кол көтөрүп коюңуздарчы. Баарыңар ошол жерге келип алыпсыңар го. Эми ушу Чечме булагы боюнча канчалаган салгылашуулар болгон. Эми салгылашуулар болгон дегенде, на бытовом уровне да, туурабы? Барып тигилердин үйүн өрттөп салып, алар келип биздикилерди басып алып, кууп, таш менен талашып, атышып тытышып, премьер министрлер келип, чек арачылар куралдарын көтөрүп чыгышып, ызы чуу болуп эле атканбыз, чечилбей эле. Ошон үчүн өзбектер менен биз чече албай калып кеткенбиз. Анан кийин кечээ күнү анан президентибиз катуу талаптарды коюп жүрүп, эки президенттин ортосунда чоң жолугушуулар, сүйлөшүүлөр өтүп жүрүп, эки президент сүйлөшүп, ал сүйлөшүүлөргө мен да катышып калган жайым бар. Так, анан бизге тапшырмаларды берип, анан биз барып сүйлөшүп отуруп, мына 24-апрелде мен Ташкентке бардым. Ташкентке барып, ошол жерде мына Назирбек Нарматович чогуу болуп, комиссиянын мүчөлөрү менен чогуу отуруп, Өзбекстан Республикасынын премьер министри Арипов Абдуллажан Нигматович менен жолугушуп, ошол жерде сүйлөшүп, түнкү саат 1деби, 2деби тарадык окшойт, протоколго кол коюп тарадык. То есть Чечме булагын аягына чыгарып чечтик. Түнкү саат 11, 12, 1ге чейин тарап, чечип, кол коюп туруп, анан түнкү саат 2де мен Ташкенттен учуп кеттим. Так, эмне деген чечим кабыл алдык? Биринчи, Чечме булагы Кыргыз Республикасынын пайдасына калтырылып жазылды жана бул жазуулар өкмөттүк делегациялар биргелешкен отурумунда бекитилди. Туугандар, Чечме булагы Кыргызстанда калды. Кол чабып ушул Чечме булагын Кыргызстанда калтырабыз деп, Кыргызстанга деп, Кыргызстандын границасына, картасына жазабыз деп, эмне деген гана кыйынчылыктарды көрбөдүк. Так, өзү билесиздер, Чечме булагыбыз деле ыйык булак, бирок анча деле чоң эмес, кичинекей эле жер. 20 соток жер. Канча соток жер өзү? Булактын өзү 20 сотокко жетип жетпеген жер, э, билесиздер. Мына Чечме булак бизге калтырылып жазылды. Экинчи, Кыргыз Республикасы менен Өзбекстан Республикасынын өкмөттөрүнүн арасында, ортосунда Чечме булагын биргелешип пайдалануу жөнүндө макулдашууга кол коюу жөнүндө сүйлөшүлдү. Эми, урматтуу туугандар, мына булар деле көрдүңүздөр, эмени, Кемпир-Абадты өздөрүнө алганы менен толук бойдон биргелешип колдонуп атабыз. Сууларын биргелешип ичип атабыз, суунун пайдасын биргелешип көрүп атабыз. Туура, көп бөлүгүн алар көрүп атат, азыраак бөлүгүн биз көрүп атабыз. Себеби географиялык жактан аларга ушул суу топтолуп келет экен да, алар ылдыйга ошолор агат экен так, суу жогору жакка карап акпайт экен, биздин тообузга карап. Ошондуктан мына Кемпир Абадты ошентип пайдаланып келдик. Эми Чечме булагын дагы чогуу пайдаланайлы. Чечме булагы Кыргызстандыкы деп жазылат, Кыргызстандыкы деп аталат, бирок пайдаланганда азыркыдай кылып эле пайдалана берели чогуу. Аны жогору жака тартып кеткенге, биринчиден, мүмкүнчүлүгүбүз жок. Экинчиден, аны тартып кете турган болсо, ылдыйдагы адамдар, алар деле өзбекстандыктар болсо деле, ал деле адам, ал деле пенде, суусуз калат, туурабы? Андай боло турган болсо, эки элдин ортосунда дагы чоң жаңжал чыгат. Жаңжал, ызы чуу болбош үчүн бүгүнкү күндө эле пайдалана беребиз. Бүгүнкү күндө канчалык пайдаланып атсак, биз где-то бир 20, канча деди, 25пи, 27% пайдаланып аткан экенбиз. Ошону азыр үчтөн эки кылдык, то есть 33%ке чейин жеткиздик. Кыргызстандын пайдалануу укугун үчтөн экисин өзбектер пайдаланат, үчтөн бирин биз пайдаланабыз. Азыр кандай пайдаланып атсак, ошондой гана пайдаланабыз. Эч ким эч кандай нугун бурбайт, эч ким эч кандай искусственный ал жерде нугун буруп же башка жака ташып же сууну буруп кете албайт. Мына ушундай келишимге кол койдук. Мындан сырткары кыргыз тарап Чечме булагынын айланасына инженердик техникалык тосмолорду орнотуп койду жана өзбек жарандарын булакка келүүсүн камсыз кылат деген милдеттерин алат. Мына бул Кемпир Абадта эми зеркальный отражение дегенде, Кемпир Абадта кандай болсо, Чечме булакта ошондой болот. Чечме булак ал жерде бир 100 метр жер экен. Так, Кемпир Абад мына тегереги канча километр? 70 километр. 70 000 метр жерде өзбектер айтты: «Каалаган кирип колдоно бергиле, – деди, – сууну, – деди, – каалагандай колдоно бергиле, каалагандай пайдалана бергиле», – деп бизге уруксат берди. Анан биз эми 100 метр жерге өзбектерге да биз да уруксат беришибиз керек да. Өзүбүзгө жазып алдык, бирок аларга өзбек жарандарын булакка кирүүсүн камсыз кылат деп милдеттенүү алды да. Мындан ары чек ара өкүлдөрү Чечме булагына, то есть Чечме булагынын тегерегине пограничный баягы тосмолор орнотулбайт. Мынау Кемпир Абадтагыдай эле пограничтер барып туруп, зым тартып, бул меники, бул сеники деп өткүзбөй кое албайт. Ушул жерди ачык калтырдык. Мында чек ара өкүлдөрү Чечме булагына жарандардын кирип чыгуусу үчүн атайын бир жерди аныкташат жана ошол жерден кирип чыгуусун камсыз кылышат. Чек арачылардын айтып отурабы? Ким чек арачылардан бизде жетекчи? Мына сиз чек ара кызматынын директору отурасыз, Абдыкерим Карыбекович, облустун башчысы чек ара кызматынын сиз. Айдаркен чек ара отрядынын башчысы. Вот, Айдаркен чек ара отрядынын башчысы турасыздар. Уктуңарбы? Келишимди жакшылап окугула, келишимди жакшылап алгыла. Назирбек Нарматович, жеткизиңиз. Айрыкча чек арачылардан бизден ызы чуу, уруш талаш чек арачылар баштай берет кээ бирде. Ошентип ызы чуу кылбастан, бир жерди аныктап, бир жерден кирип чыга турган кыласыңар, болду. Вот и все. Макулбу? Зым тартмай, андай мындай жок. Отуруңуздар, пожалуйста. Коомдук тартипти камсыз кылуу максатында Чечме булагынын айланасына видео көзөмөл орнотуу макулдашылды. То есть видео көзөмөл орнотуп коебуз, ким эмне кылып атат, кимдир бирөө келип ал жерде суусун жыра тартып, бир жака буруп кетип аткан жокпу, кимдир бирөө келип суун булгап кетип аткан жокпу, кимдир бирөө келип ал жерде тартипсиздик орнотуп аткан жокпу деп, алар тараптагы, биз тараптагы, ар ким өзүбүзгө карата баягы видео көзөмөлдү коюп алабыз дагы, биздин чек арачылар ошол контролдоп отура берет. По факту, если эгерде өзбек тараптан, мисалга да, жарандар кирип булакты булгай турган болсо же болбосо бир жака жылып кете турган болсо же башка кыла турган болсо, анда видеодо көрүнүп турат, ошол факт болот да. Ошо менен карап биз мындай эмени териштиребиз. Так, ошентип мурда видео көзөмөл жок болчу, мындан ары эми орнотобуз. Эң негизги белгилеп кетүүчү нерсе, урматтуу туугандар, Чечме булагын табигый суунун булагы катары сактап калуубуз абзел. Себеби дегенде, өзү мына мусулманчылыкта дагы Алла Таала, баардыгыбыз, альхамдулилля, мусулманмын деген мусулманбыз, баарыбыз билебиз. Бул булакты деле чукулай берсе, чукулай берсе, булак жоголуп кетиши да мүмкүн. Бул Алла Таала берген бир касиет, жердин астынан чыгып аткан, бизге берип койгон Алла Тааланын бир нематы. Ошону сактап калышыбыз керек. Ошол бойдон кылымдарга, тарыхтарга, кийинки муундарга. Эң негизинен, Чечме булак биздики болуп жазылдыбы? Жазылды. Чечме булак мындан ары кыргыздыкыбы? Кыргыздыкы. Так, Алла Таалам бере берсин бере турганын, Алла Таалам рызкысын бере берсин, сууну чыгара берсин, ал сууну элдер пайдалана берсин. Мына ушул негизги маселе. Ушу менен сактап калыш керек. Анан кийин меники эле меники, суу меники эле меники, бул сууну мен сага бербеймин, бул сууну мен эле ичишим керек деп, баягы кызуучу кылып отуруп, анан дагы булагыбызды качырып албайлы. Ушул маселеге дагы көңүлүңүздөрдү буруп кетиңиздер деген ойду айткым келет. Мына ушинтип, урматтуу туугандар, кыргыз жана өзбек мамлекеттер арасындагы чек аралар 100% чечилип бүттү, болду. Мындан ары бул сеники, бул меники деп талаш тартыш, уруш талаш, Кудай сактасын, мындан ары болбойт. Эгер кайсыл бир түшүнбөстүктөр болсо, аны жергиликтүү бийлик органдары, чек арачылар ошол жеринде тез тез чечип турушат, тез тез чечип турушат. Себеби биз азыр демаркация жумуштарын жүргүзүп атабыз, баягы зым тартуу жумуштарын. Зым тартуу жумуштары жүрүп аткан маалда анча мынча бир түшүнбөстүктөр болуп кетиши мүмкүн. Бир 10 метр ары өтүп, 10 метр бери жактан өтүп же мына канал бияка калып кетти, бул лоток биякта калып кетти деген сөздөр болушу мүмкүн. Аны ызы кылбаңыздар, уруш талаш кылбаңыздар, акырын акырын баарын чечебиз. Сабыр эле кылып турсаңыздар. Биз эч качан өзүбүздүн мамлекетибиздин, өзүбүздүн жерибиздин, өзүбүздүн жарандарыбыздын кызыкчылыгын бирөөгө тарттырып жибербейбиз. Биз андай адамдар эмеспиз. Ошону сабыр кылыңыздар, урушпагыла, талашпагыла. Бир нерсе болуп атабы, сразу кайрылгыла. Ошо жергиликтүү бийлик өкүлдөрүн, айыл өкмөттөн баштап, аким, губернатор и чек арачыларга. Макулбу? Урматтуу Баткен облусунун тургундары, 2017 жылдагы жана 2022 жылдагы келишимдердин негизинде Баткен облусунун аймагында мамлекеттик чек араны жөнгө салуу максатында төмөнгүдөй өз ара жер участоктордун алмашуулар болду. Бул дагы силер үчүн өтө маанилүү, муну да угуп алыңыздар. Алмашуулар жүргүзүп атабыз. Эмичи, чек ара такталгандан кийин кээ бир жерлер Өзбекстанда биздин кызыкчылыктарыбыз калып кетиши мүмкүн. Ачык эле сөз да, айдарыбыз калып кетиши мүмкүн, үйүбүз калып кетиши мүмкүн, башкабыз калып кетиши мүмкүн, алардын кызыкчылыгы бизде калып кетиши мүмкүн. Ошондуктан ошол кызыкчылыктарды баягы мамлекеттик аралык комиссия, ал комиссиянын башында кыргыз тараптан мен турамын, өзбек тараптан Арипов турат, премьер министр. Биз ошол чыр чатактарды чечип келатабыз. Мындан ары да чечебиз. Чечип, буюрса, жакынкы күндөрү дебейин, жакынкы жылдары баягы пограничный жанагы ограждениелерди деп коет кыргызчалар, тосмолорду тартып өтөбүз. Так, биринчи, Кадамжай району боюнча мамлекеттик чек ара сызыгынын өтүүсүн жөнгө салууда Өзбек Республикасынын Кара Жантак участогунан Кара Жантак айылы Кыргыз Республикасы пайдасына турак үйлөрү, социалдык объектилери, көп жылдык бак дарактары жана суга айдоо жерлери менен алынды. Жалпы аянты 241,5 гектар жер. Анын ордуна Кыргыз Республикасына таандык болгон Чыгыш Вадил жана тазалоочу курулма, Восточный Вадил очистное сооружение дейт, 85,76 га. Жаңы жер, Батыш Вадил, жаңы жер, Западный Вадил, 65,3 га. Ынтымак жол, 20,185 га. Дашарык, 37,159 га. Чуңкур кыштак, 20,6 га. Көк Тала дамба, 7,185 га жана Сары Алтын, 0,65 га. Баардыгы болуп 237,179 га жер аянты алмашылды. Биз алардан 241,5 гектар жер алыппыз, аларга 238 гектар почти бериппиз. Белгилеп кетчү нерсе, муну эми силер мына участкаларды түшүнүп атасыңар да, туурабы? Жергиликтүү адамдар түшүнүп атат да, ким кайсы жерде экенин, кайсы жерде, кайсы участкада айтып атканын түшүнүп атасыңар да. Слайдтарда турат, мына слайдтарды мен майлап көрсөтүп отурбайм. Ооба, мына биз каражаттарды алдык, а калган жерлерди, берген участоктарды айттым, угуп өттүңүздөр. Белгилей кетчү нерсе, 24-жылдын 12-августунан тартып Кара-Жантак калктуу конушу толугу менен Баткен облусунун Кадамжай районунун карамагына алынды жана мамлекеттик чек араны кайтаруу жаңы сызыкка жылдырылды. Ошондой эле айылдын 721 тургуну Кыргыз Республикасы Президентинин тийиштүү жарлыгына ылайык жарандыкка кабыл алынып, аларга кыргыз улуттук паспорттору берилди. Кара-Жантак айылына узундугу 2,3 километр түзгөн автоунаа жолу курулуп, айыл электр энергиясы менен камсыздалды. Экинчи, Шахмардан анклавынын чек арасын тактап жазууда өтө көп кыйынчылыктар болду. Себеби 1955-жылкы өкмөттөр аралык паритеттик комиссиянын жана 61-жылкы 30-мартындагы Кыргыз ССРнын Жогорку Советинин Президиумунун жарлыгы менен бекитилген картографиялык материалдар боюнча кыргыз жарандары пайдаланып келген Ак Кыя айылы Өзбекстандын жери болгон. Бул Өзбекстандын жери болгон Ак Кыя. Сүйлөшүүлөрдүн негизинде кыргыз жарандары туруктуу пайдаланып жашап келген Ак Кыя айылы, 110 гектар, кыргыз тарапка алынып, ал эми анын ордуна Кадамжай районунун Ямбарак участогунан 45 гектар жер, Риштан участогунан 1,180 гектар жер, Сох Шахмардан каналынын участогунан 40 гектар жер жана Шахмардан анклавынын тегерегинен 23,120 гектар жер, баардыгы болуп 110 гектар жер өзбек тарапка берилди. Ак Кыя айылын алдык биз, 110 гектар жерди толугу менен. Ошонун ордуна, Ак Кыя айылынын ордуна ар жерден бөлүп, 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 участок участок кылып 110 гектарды берип кутулдук. Зато бир айыл толук бойдон ал жашоочулар менен кошо биз жакка өттү. Бул бизге пайда болду деп эсептейм. Үчүнчү, Баткен район аккыялыктар барбы, жокпу? Аккыялыктар жок экен дагы. Ошон үчүн бизге баары бир деп отурат экенсиңер. Ак Кыя өтөбү, өтпөйбү, ал сизге керек, анан ак кыялыктарга керек, бизге керек эмес деп атат экенсиңер да. Тамаша, конечно. Үчүнчү, Баткен районунун Кыштулук айыл өкмөтүнүн Таян жана Сай айылдарынын тургундарынын кайрылууларынын негизинде Катаке жайлоосунан 261,19 га жай жер аян кыргыз тарапка алынып, анын ордуна Солмет айылындагы Күнгөй-Там жана Кызыл Кыяк участокторунда өзбек жарандары өздөштүрүп, турак үйлөр салып алган 115,169 га жер аянты жана Ош облусунун Араван районунун Керкирдин суу сактагычы участогунан 74 гектар жер, баардыгы болуп 189 гектар жер аянты өзбек тарапка берилди. Жыйынтыгында 261, мен мына өлчөгүн айтпай эле коеюн, 261 гектар жер аянтын кыргыз тарапка алып, анын ордуна өзбек тарапка 189 жер аянты алмашуу жолу менен берилди. Биз 71 гектар жерди көбүрөөк алдык. Эми баягыдай бизде баягы айтып атышат го, ой, берип сала берип, берип сала, андай эмес. Ар бир гектар жер үчүн талашып, тартышып, тытышып отуруп, кичине болсо дагы, 1 сотук болсо дагы, 1 гектар, 10 гектар болсо да көбүрөөк алып калайлы деген максатта талашып келатабыз да. Бул жерден дагы 71 гектар жерди көбүрөөк алдык. Төртүнчү, Баткен районунун Суу Башы айыл өкмөтүнүн Бозадыр айылынын тургундарынын кайрылуусунун негизинде Коңур Чоку участогу жалпы аянты 486,125 гектар жер кыргыз тарапка калтырылып, анын ордуна Кыштут айыл өкмөтүнүн Сөгөт участогунан 233,3 гектар жер аянты өзбек тарапка калтырылды. То есть бул жерде 252 гектар жер биз көбүрөөк алдык. Бешинчи, Баткен районунун Төрткүл айыл аймагынын Ак Өтөк айылынын тургундарынын кайрылууларынын негизинде Ак Өтөк айылынын батыш тарабындагы 226 гектар жер жайыты, жер аянты кыргыз тарапка алынып, анын ордуна өзбек жарандары Умбара автожол участогунда бак кылып өздөштүрүп алган жер аянты жана Сох айылы менен Умбара айылын бириктирип турган автожол жалпы аянты 226 гектар жер өзбек тарапка калтырылды. Түшүнүп атасыңар да, кайсы жерлер боюнча сөз жүрүп атат? Түшүнүп атабыз. Иә. Түшүнүктүү, о жол. Түшүнүп атат, түшүнүп атасыздар, көрүп атасыздар. Урматтуу Баткен облусунун тургундары, бүгүнкү күндө кыргыз өзбек жана кыргыз тажик мамлекет чек арасы толугу менен чечилип бүттү. Мындан сырткары өзбек эле эмес, урматтуу туугандар, Тажикстан менен дагы 100% баардык чек аралар чечилип бүттү. Муну дагы ушул жерден алдыңыздарда мен жарыя кылып коюшум керек. Ошондой эле кыргыз өзбек мамлекеттик чек арасын демаркациялоо жумуштары башталгандан бери биргелешкен комиссиянын жолугушууларынын жыйынтыгы менен бүгүнкү күнгө карата төмөндөгүдөй жумуштар аткарылды. 2024-жылдын апрель айында Барак эксклавынын ордуна, бул Кара Суу, өзбек тараптан 208 гектар жерлер алынып, башкы планы бекитилип, жаңы эмеде көрсөтүп турасыңар, картада көрсөтүп турган ошондо. 200 гектар жерлер алынып, башкы планы бекитилип, жаңы Барак айылы түптөлдү жана анын жашоочуларына 103 турак жай мамлекет тарабынан курулуп берилди. Бул Барак айылы боюнча, билесиздер, постоянно ызы чуу болуп келген. Барак айылы Өзбекстандын ортосунда калып кеткен. Айылда биздин жерлер, элибиз, журтубуз калган 208 гектар жер. 103 турак жай мамлекет тарабынан курулуп берилди. Урматтуу президентибиз өзү келип, ошол айылдарды салып берди, үйлөрдү. Так. Баягы ушул убакка чейин көңүл бурулбай, жарымы бүтүп, жарымы бүтпөй, элдер ал жерге кире албай, чыга албай, үйлөрү талкаланып калып кетип, же бир жолу жашай албай, же бир жолу көчүп кете албай, орто жолдо эптеп септеп кирип чыгып жүргөн адамдарыбыздын, Кудай буюрса, көңүлүн тындырдык. Аларды өзүбүзгө алып өтүп, көчүрүп, үйдү салып берип, президентибиз күчтөрүн тапшырып берди. Эми ал адамдар баардыгы семьялары менен чогуу Кыргызстан территориясында жакшынакай үйлөрдө жашап калышты. Бул да болсо биздин президентибиздин. Акташ участогунан Ош облусунун Кара Суу шаарын кеңейтүү үчүн 100 гектар жер аянты өзбек тараптан алынды. Муну жана айттым, 2024-жылдын август айында Габасай участогунда жайгашкан 12 849 гектар жерлер кыргыз тараптын карамагына алынып, мамлекеттик чек араны кайтаруу жана чек ара сызыгына өткөрүлдү жана бул аймакта өзбек тараптын чек ара посттору чыгарылды. Бир мына жаштар отурасыңар, карап көрсөңөр болот. 2021-жылы мен ушул Габасайга барган элем, Ала Букага. Ошондо бир интернетте эмеде жүрөт, видеолордо жүрөт. Ошондо аксакалдар менен, сиздерге окшогон аксакалдар менен, жаштар менен, бир 1000ден ашык адам менен Габасайдын чокусуна чейин чыкканбыз жөн. Ошол жерде элдер ыйлап туруп айтты эле: «Сен деле кыргыздын баласысың, мына ушул жерлерде биздин ата бабаларыбыз ушул Габасайды полностью биз алып жүрдүк эле, карачы, мына мынау өзбектин посту, мынау өзбектин посту, мынау өзбектин посту, биз ушул жерге мал жая албай калдык, чыга албай калдык, сени атайын ушу төбөгө алып чыктык, мына ушу төбөдөн сени көрсүн» деп о бир сааттан ашык тоонун башына чейин жөө басып чыкканбыз. Азыр деле ушул интернеттерде жүрөт. Аксакалдар таза, жанагы айткандай, таза менен суранып айтышты: «Ушул жерде алып бербесеңер, биз анда Көк Таш айылы куурайбыз депчи, куурайбыз, биз анда жок болобуз, ушундай болобуз» деп. Ошо талашып тартышып жүрүп ошол жерди алдык. Мына ошол жердеги баардык өзбектин посттору азыр чыгарылып кетти. Ошол жердин баардыгын Кыргызстандын жери деп кайрадан биздин картага кошуп жаздырдык, туугандар. Делимитациялоо процесси учурундагы макулдашуулар ишке ашырылып, Ош облусунун Өзгөн жана Жалал Абад облусунун Сузак райондору үчүн 1019,5 гектар жер аянтын өзбек тарап толугу менен өткөрүп берди жана 2024-жылдын 1-ноябрынан тартып бул участоктарда мурда орнотулган Өзбекстан Республикасынын инженердик тосмолору жана чек ара сызыгына жылдырылды. Алынган жерлер, эми аягына чыгып калдым, алынган жерлер боюнча отчет берип коеюн, толук коеюн. Эми ушинтип көптөгөн жумуштар өттү. Мен участоктор боюнча толук айтып бердим, баардык участоктарды, бир да участок калтырган жокмун. Бирок эми толук ушул алынган, берилген жерлерди свайт этип отуруп, мен эми баягы эмеси чыгарып берейин силерге, баягы отчетун, акыркы отчетун. Алынган жерлер: Габасай 12 849 гектар, Көксерек 105 гектар, Баястан 212 гектар, Уңгар Тоо 35 гектар, Акташ 100 гектар. Кара Белес 25 гектар, Өзгөн жана Сузак райондору үчүн 1000 гектар, азыр эле айтып өттүм. Суунун көлөмү 908ден 900 горизонталга түшкөндө 1246 гектар жер бизге калтырылды. Жалпы биз алган жерлер 15 572 гектар жер болду. Ал эми 1965-жылы компенсация катары алынган 4127 гектар жерлерди эске алганда, жалпы 19 699 гектар жер кыргыз тараптын пайдасына калды. Баягы 4100дү кошкондо, мына Кадамжайдагы мына пылдырак сылдырактарды кошкондо да, 19 699, почти 20 000 гектар жер кыргыз тараптын пайдасына калды. Бул Өзбекстан менен болгон чек араны айтып атам мен. Кемпир Абад суу сактагычтын айланасында чек ара сызыгы 900 горизонтал менен жазылганын эске алганда, суу астындагы 4485 гектар жерлер өзбек тарапка берилди. Баягы Кемпир Абадтын суу басып турган жерлери, дагы мен эме кылып айтып коеюн, кечиресиздер. Өзбекстандын суу басып турган жерлери Кемпир Абадта 4485 гектар жер болду. Бул көбөйбөйт. Ушул жерлерди биз аларга өткүзүп бердик. 4127ни өзүбүзгө коштук. Ошондо жалпы жыйынтыгы эмне болду эми? Алып атабыз, берип атабыз, алып атабыз, берип атабыз. Жалпы жыйынтыгы эмне болду? Жалпы жыйынтык мындай болуп чыкты. Жыйынтыгында Кыргыз Республикасынын жалпы аянты мурда болгон эле. Биз жумушту баштаганга чейин биздин жалпы аянтыбыз 19 995 089 гектарды түзгөн. Өзбек тарап менен картаны толук чыйып берип алып бүткөндөн кийин биздин кыргыз тараптын алынган 15 572 гектарды кошкондо, биздин картабыз, урматтуу туугандар, 20 010 661 гектарды түздү. То есть картабыз чоң. Биздин 4 жылдан бери кылган эмгегибиздин негизинде Кыргыз Республикасынын Өзбек Республикасы менен чек ара тилкелерин тактап толук бүткөндөн кийин биздин картабыз 15 572 гектарга чоңоюп, мурда 19 деп жүрчү элек, эми 20дан түшпөй калды. Мына ачтык, картабыз чоңойду, кеңейди картабыз. Картабыз кичинейип кеткен жок. Баягы жерди сатып беришти, жерди берип беришти, булар Өзбекстанга же болбосо башкалар утулуп калды деп айткандардын баягы калп сөздөрү суу кечкен жок, суу кечпей калды. Баардыгы кыргыз мамлекетинин пайдасына чечилгендиги анык так көрүнүп турат. Ушуну менен, урматтуу Баткен облусунун тургундары, мен сиздердин алдыңыздарда бүгүн өзбек кыргыз мамлекеттер аралык жасалган жумуштарды айтып бергенге, толук айтып бергенге аракет кылдым. Эми бул нерсе мындан ары жашыруун эмес, бул ачык айкын. Эми кээде иш кылганда, кээ бир жумуштарды кылып атканда айтпай кыласың го, ушу жумуш бүтүп кетсе экен, анан айтам депчи. Биз да ошентип иштегенбиз да башындачы. Анан болбой эле бизди сатып жүрүп атат, атып жүрүп атат, мону жок кылып жүрүп атат дегенден президент баш болуп Өзгөнгө келип, эки жолу чогулуш өткүзүп түшүндүрүп кеткенбиз. Ай, саткан жокпуз, Кемпир Абадты биз берген жокпуз. Кемпир Абад бизге чейин эле 1965-жылы берилип кеткен, 4127 гектар. Ал эми азыр 4885 гектар болду. Болгону 386 гана гектар ашыкча берилгенин биз аныктадык. Биз берген жокпуз, бул мурда эле берилген. Наоборот, биз тетирисинче аныктап, тактап, канча ашыкча берилгенин, ошол ашыкча берилген жерге 1000 гектар компенсация алдык, үч эсе көп. Мына Кемпир Абад эмне болду? Так, а эгерде ушул ойдон Кемпир Абадты дагы чечпей, Кара Жандакты да чечпей, Баягы чечпей, баардыгын мурдагыларга окшоп эле койчу, мага жаман сөз айтып калбасын, жаман сөз тийип калбасын, кыйналса кыйнала берсин, эл да кыйналып кыйналып кайра туруп кетет да деп, мурдагыларга окшоп биз ушундай бир мамиле кылганыбызда дагы эле чечпей жүрө берет элек. Биз эле шылтоо кылып отура берет элек: чече албай атабыз, болбой атат, макул болбой атат, тияк бияк деп. Ага карабастан, жаман сөз уксак дагы, бизди сөксө дагы, ар түрдүү жаман нерселерди бизге илип, бизди ушу жаманатты кылам деп аракет кылса дагы, ошого карабастан мындай өжөрлөнүп отуруп, акыры чечип чыктык. Бул биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин өтө чоң эмгеги болду. Ошол кишиге бир кол чаап коюңуздар. Рахмат. Мына ушул, эгерде суроолоруңуздар болсо, мен жооп берүүгө даярмын. Микрофон барбы, бериңиз. Мен рахмат айтып коеюн Чечме элинин атынан. Рахмат, рахмат, рахмат. Эми мындан ары Чечме спорный жер эмес. Чечме кыргыздын жери. Так, мындан ары баягыдай ызы чуу болбойт. Бир гана маселе бар бул жерде, жеке бир маселе бар. Бул жеке дейм да, бул элдин маселеси бар. Бир гана маселе бар: Чечменин суусун кошо, эмне деп коет, биргеликте пайдалануу. Мына ушул гана маселе. Ошону эми аксакалдар, жергиликтүү бийлик, жаштар ызы чуу кылбагыла, уруш талаш кылбагыла. Мурдагыдай «Чечме биздики эле, биздики, сеники эмес, биздики» деп кыйкырыштын кереги жок. Себеби мына документальный, юридический карта менен бул биздики болуп таанылды. Бул бүттү. Эми мындан ары биздики болот. Кудай кааласа, кылымдар бою биздики болуп калат. Алла Таала ушуга буйруган экен. Ошого кыжаат болбоңуздар, макулбу? Сиздердин кылган эмгектериңиздин артынан биздин көп жерлер колго тийиптир. Буга биз ыраазыбыз. Аллахым сиздердин өмүрүңүздөрдү узак кылып, иштериңиздердин ооматын берсин, тени башыңыздар таза болсун, урмат сыйынды көрүп, бала чакаңыздарды бактылуу жашаңыздар. Дайым эл үчүн, жер үчүн күрөшкөн активдүү башчылардан болуңуздар. Аллахым дайым ооматыңыздарды берсин. Жүргөн жерде сапарларыңыздар бейкатар болуп, эл ичи аман болуп, эл үчүн күрөшүп жүрө бериңиздер. Рахмат.